Ар бир киргениме бир сутканын ичинде эки жолу төлөйүнбү? Ооба, азыр чыктыңыз, киргенде кайра төлөйсүз. Дагы төлөйүнбү? Бир сааттан кийин кирсем дагы? Э, ушунуңар туура эмес экен. Ассалому алейкум, Алтын. Алтын, мынабу жана жаңы жол. Мына. Жаңы жол. Ояққа мына баасы 70 сом экен. 700 экен да. Канча бул, бир жакка эле? Бир эле. А кайра келатканда 700 бар. Система ниппель. Ой, блядь, эмне ушундай кымбат кылды? Бул кенедей эле жер. Негизи суткасы менен өткөзүп койсо жакшы болмок э. 3 саат, 4 саат мурун эле аэропортко өттүм эле да менчи. Так, урматтуу туугандар, азыр өзүңүздөр уктуңуз. Мисалы, бир суткасын айланып келсе, 200 сомдон төлөгөнү стоит да. Азыр сааттын жебеси буюрса 9дан өтүп баратат. Мен түнкү саат 1де киргем аэропортко деп, жаңы жол менен. Мынакей, көрүп атсаңыздар, жаңы жол. Оюңуздар кандай? Туура эле чечимби или туура эмеспи деп. Менимче, туура эмес. Ар бир адамдын өзүнүн ою бар демекчи. Мисалы, тиги жактан кирип атып 200 сом төлөйт экенсиң.